Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер! Куш бийиктикке эки канаты менен учат. Окуучуга дагы алдыга жылыш үчүн эки канат керек: бири — билим, экинчиси — тарбия. Билимди бала мектептен алса, тарбияны ата эне берет. Ал эми мектеп менен ата эне бириксе, балдардын келечеги кең болот. Майлстын «Тартиптин эң мыкты мектеби — үй бүлө» деген кебин улай, өлкөбүздө болуп жаткан оор кырдаалга байланыштуу аралыктан окууга мажбурбуз жана бул иш үчүн сиздердин жардамыңыздарга муктажбыз. Бул күндөрдө балдарга өзгөчө мээрим төгүп, аралыктан окутуу учурунда жардам көрсөтөйлү. Балдарга мүмкүн болушунча жылуу сөздөрдү көбүрөөк айтыңыздар. Алар сиздердин колдооңуздарды, сүйүүңүздөрдү сезип, туюп турушсун. Сен менин акылдуумсуң, сулуумсуң, кымбаттуумсуң. Сен менин кыйынымсың, сенин колуңдан баардыгы келет. Сенин жардамыңа рахмат. Сен барың кандай жакшы. Сен менин үмүтүмсүң, келечегимсиң. Мен сага ишенем. Мен сени аябай жакшы көрөм. Урматтуу ата энелер, бул сөздөрдү балдарга байма бай айтып, күч кубат берип туруңуздар. Биз балдардын шыңгыр күлкүсүн сагындык. Сиздер бул учурда колдоо көрсөтүп, жардамыңыздарды аябаңыздар. Сиздерге ден соолук, күч кубат, сабырдуулук каалайм.